Эдельвейс полигонунда Борбордук Азия аймагындагы тез жайылтуучу жамааттык күчтөрдүн бөлүкчөлөрү менен өтүп жаткан Рубеж 2021 машыгуусунун акыркы этабы болуп өттү. Машыгууга жалпы 1000ден ашуун аскер кызматчылары, 150 аскердик жана атайын техникалар, анын ичинде реактивдүү залп менен атуучу системалар, ошондой эле авиация Су-30, СМ истребители, штурмалоочу Су-25, Ми-8 вертолету жана Орлан 10 учкучсуз учуучу аппараттары тартылган. Унаанын түзүлүшү аскерлерге куралган, аты МТЛБ. Аркасында минометубуз бар, 120 мм. Ал 120 мм алыстык учуусу 4000 метр. Эсеп болсо 5 адам. Механик айдоочу эң биринчи, экинчи командир орудия, анан үчөө номер расчеттор. Ошол менен түзүлөт. Аскердик машыгуу биз үчүн жакшы деңгээлде өттү. Баардыгы жакшы. Биринчи бияктан тактический эпизод көрсөттүк. Экинчи ориентирден өзүбүздүн машыгуубузду өткөн. Бул мамлекеттер менен болсо баарыбыз бир чыктык. Бир команда, бир неме менен буйрук менен чыктык. Ошол баарыбыз кайра бир буйрук менен буталарга аттык. Ошо менен кайра өз ордубузга кайрадан бир келдик. Албетте башчылар кандай буйрук берсе, биз ар дайым даярбыз. Ну, конечно, мы сюда приедем по первой же команде, если вам понадобится помощь. Мы для этого, в принципе, и прибыли сюда, чтобы совместно отработать в случае чего совместные действия. Армии вашей страны, армия нашей страны. Сегодняшнее учение показало сплоченность нашего коллектива различных подразделений стран, входящих в состав сил коллективного развертывания. Сегодня проведено учение «Рубеж-2021», где еще раз доказали в том, что мы можем слаженно работать и оперативно реагировать на любые угрозы, которые имеются в нашей стране и сопредельных государствах. Сегодня мы выполнили поставленную задачу с честью и достоинством. И в дальнейшем никогда не подведем объединенное командование, чтобы совместными усилиями разгромить и противостоять новым угрозам, которые существуют в Центральноазиатском регионе. Иш-чаранын жыйынтыктоочу баскычында бөлүктөрдүн иш-аракеттерине ЖГКнун бириккен штабынын башчысы Анатолий Сидоров, Россия Федерациясынын Борбордук аскердик округунун аскерлеринин кол башчысы Александр Лапин жана Кыргыз Республикасынын аккредитациядан өткөн Туркиянын, Россиянын, АКШнын, Казакстандын, Индиянын, Великобританиянын, Германия, Франция жана Япониянын атташелери көз салышты. Да, сегодня на самом деле завершился активный этап учений «Рубеж-2021». Я хочу отметить, что с учетом и эпидемиологической, и других факторов обстановки, это первое такое у нас мероприятие совместной оперативной и боевой подготовки в рамках организации договора о коллективной безопасности в этом году. И этим учением мы даем старт другим мероприятиям. Впереди нас ожидают учения на территории Республики Таджикистан, на территории Российской Федерации. И отрадно то, что этот старт не оказался фальшстартом. На самом деле и органы управления, и личный состав показали высокий уровень обученности, слаженности. Все стремились проявить свои лучшие качества, и по моей оценке им это удалось. Поэтому мы благодарны и организаторам, и принимающей стороне за всю ту проделанную работу. И я думаю, что итог учения достоин высокой оценки. Машыгуунун жүрүшүндө артыкчылык көрсөткөн аскер кызматчыларын сыйлоо жана салтанаттуу жүрүш менен аяктады.